Өзбекстандын Ханабад шаарында кыргыз-өзбек маданий борбору ачылды. 19 июнь күнү ош шаарынан барган делегация Өзбекстандын достук чек ара бекетинен өтүп, Ханабад шаарына барды. Ал жерден Кыргызстандан барган өкмөттүн Ош облусундагы ыйгарым укуктуу өкүлүнүн орун басары Байыш Юсупов жана Ош шаарынын мэри Айтмамат Кадырбаев жана маданият кызматкерлери, Ханабад шаарынын мэри Мусахан Мамадалиев жетектеген кызматкерлер, жергиликтүү тургундар тосуп алды. Концерттик программа жеринде тартууланып, ыр майрам уланды. Кыргыз-өзбек достук алакасын бекемдөөгө багытталган иш-чара эки шаардын мэри коштогон жаштардын вело жарышы менен уланды. Достук үчүн бүгүн майрам болуптур. Биз бул майрамдан өтө курсаңбыз. Биз кыргыздарга Өзбекстанда шаар-шарайыт өтө жакшы. Кыргыз мектепте окуган үчүн тилдерибиз дагы кыргыз. Эки салттын ортосундагы тойлорубуз баардыгы бири бири менен ынтымактуу келишүү түрүндө өтүп жатат. Мына эки президентибиз дайыма ошо дүйнө тургуча турсун. Рахмат. Жер жүзү баары разыбыз. Разыбыз. Рахмат шуларга. Барды келдилик улантат, кудандачылык болот. Бул нерсе курсам Өзбекстан президентиге ам, Кыргызстан президентиге ам. Чын дилде мына кыргыз эли юрту намынан рахмат айтып калабыз. Кыргызстанда туугандарыбыз бар, жүрөгүбүздүн жарымы Кыргызстанда. Кыргызстан үчүн дайыма тилек айтып турабыз. Тынчылык болсун. Кыргызстандагы өсүп өнүгүсүн Өзбекстан сыяктуу аякта биз туугандарыбыз, кыздарыбыз, бала чакалар, тууган урук дегендей эки эл ынтымакчылык, эки элдин ынтымакчылыгы эч качан бузулбасын. Иш-чара алкагында Өзбекстандын Ханабад шаарында тигүүчүлүк цехтерге да тааныштыруу уюштурулду. Мында Ханабад шаарындагы кийим кечектер тигилип, Россия, Казакстан, Кыргызстан аймагына чыгып жаткан кийимдер түрмөгү кантип жасалары тааныштырылды. 180-200 орун ишчи орун бар, ишчи орун иштеп келмекте. Келечекте энди максатлар яна бир фабрика курмактабыз. Азыр яна 200 орунлук фабрика куруяпбыз. Бул уже экинчи фабрикабыз. Hontech City деп бу экинчи фабрикабыз, яна бир фабрикабыз бар, Lenis Textil Invest. Бунда ham 200 та адам иштеп келмокта. Андан соң айымдарга жана мырзаларга арналып тегилген кийим тигүүчү цехтин кызыл тасмасын Ош шаарынан барган делегация курамы кыркты. Ал жерде 30 ашык тигүүчү жумуш менен камсыздалган. Арасында Кыргызстандын жарандары да эмгектенүүдө. Азыр футболка, мужской футболка тигишти баштадык. Кудай буйруса, ушул продукциябызды чет өлкөгө чыгарып экспорт кылабыз жана ушул мамлекетибиздин жогорку деңгээлге, экономикасын жогорку деңгээлге чыгарышка өз алымызды кошобуз. Бул жерде бардык биздин шарайыттарыбыз жакшы. Тамак аш убагында берилет. Автобустарыбыз бар, барке алып барып алып келгени жана ишчилер бардыгы ынтымакта. Иш-чарада Ош шаарынын мэри баштаган Оштон барган топту Ханабад шаарынын мэри шаар айландырып, өнүгүү жолуна түшкөн аймагын тааныштырып, жакынкы жылдары салынуучу курулуш иштеринин долбоору менен тааныштырды. Они это же готовы сейчас. Там здесь это на 100 тысяч долларов проект стоит. 100 тысяч долларов. Это коттеджи, которые мы хотим построить, 200 штук. Урп адаттарыбыз бардык сакталган. Алар бардык өзүбүз тойлорубуз, бардык
Oşu kırgız çöktür. Buna hazır mene prezidentlerdi, koşullar mene alakasını gördüğünü. Bardığı cakşı, bardığı kelip getti, tuğandar kelip getti. O şehirde mene Kırgızistan'da okuvatkanlar, yaşayacakkanlar, tuğandar bardığı kursan olup birbirmene ıntımak olup yaşayacak. Өткөн жылы 5 сентябрда өзбек президенти Шавкат Мирзиёев Бишкекке 2 күндүк мамлекеттик сапары менен келип кеткен. Чечилбей келген чек ара боюнча келишимдерге кол коюлган күндөн баштап эки өлкө ортосундагы достук мамиле жанданган. Мен ойлойм ушундай бир эки коңшу бири-бири менен алды берди мамилесин дагы да бекемдеп, биринде болгон жакшылыкты бири-бири менен бөлүшүп, жакшылыгын бөлүшүп, жамандыгын жашырышып, бири-бирине ушундай бир кызматын ашырышып жүрө берсин деп тилек кылабыз. Анан мына бул жерде карап отурам, мына Ханабат шаары чоң бир бийиктигине мына өткөн жылы Мирзиёев Шавкат Мирамонович президенти келип, мына ушул жерди карап, бул жер туристтик зона болсун. Чындап эле биз бала кезде аябай көп адамдар келчү. Бияга Жалалабад Бишкектен тартып тияга Ош Баткенге чейин бул жерлерге айланып келген болчу. Бала кезде ушул жерге атайын бир жылда бир жолу классташ досторубуз менен ойноп келип кеткен жерлерибиз ушул жерлер. Чек аранын ачылышы менен соода сатык жакшырып, карапайым эл чек арадан эч тоскоолсуз өтө баштаган. Бир жарым жылдын тегерегинде болуп калды. Кыргыз өзбек достугу кайрадан калыбына келе баштады. Бул биринчи кезекте биздин ошол мамлекет башчыларыбыздын түз жүргүзгөн саясатынан келип чыккан мамиле болуп атат. Албетте, баарыбыз жакшы билебиз өзбек менен кыргыз кандай дос болгонун. Бирок кандайдыр бир убактарда эки элдин ортосундагы мамиле акыркы жылдарда салкындап калган болчу. Мына бүгүн өзүңүздөр көрүп атасыздар. Кыргыз менен өзбектин достугуна чек жок. Мен ушундай бир баа берет элем. Албетте, мындан аркы мамилени ошол соода экономика жактан болобу, маданий гуманитардык жактан болобу, бул жетекчилер биздин милдет. Эки элге шарт түзүп бериш. Бүгүн Өзбекстанга барган кыргыз делегациясы Ханабад шаарындагы кыргыз-өзбек маданий борборунун ачылышына да катышып, кызыл тасмасын кести. Эки элдин достук алакасын бекемдөө максатында курулган жай бийик жайдан орун алган. Ал жерден шаардын баары көрүнөт. Расмий иш-чара концерттик программа менен уланып, жетекчилер эки элдин ынтымагынын бекемделишин каалашты. Ушул борборуңуздар ушул жериңиздер ар дайым тынчтыктын, жакшылыктын, достуктун, биримдиктин очогу болуп калсын. Мен терең ишенемин. Мына Кудай кааласа жакын араларда ошо Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосунда болгон чек аранын бүгүнкү күнү 85% бүтүп, биз мына кечэ ратификация кылып, эки мамлекет, эки президент кол коюп, мынакей кечэ үзүндө биз бүтүрдүк. Мына Кудай кааласа быйылкы жылы мен сиздерди терең ишендирип кетемин. Ушул жалпы 85% эки өлкөнүн ортосундагы чек ара 100% ачылып туруп, бир туугандыгыбыз, достугубуз бундан дагы чыңдала берет деп ишендирип кетебиз. Рахмат айтабыз. Биздин ата бабаларыбыз дос болгон, тууган болгон, куда сөөк болгон, ар дайым бир туугандай болуп, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, бир туугандан дагы жакын болуп өмүр сүрүп келишкен. Маданий борбордун кире беришинде эки бозуй орун алган. Анын жанында Өзбекстандын улуттук баалуулугуна келген топу элесин чагылдырган сөрүүчүлөр жайланышкан. Келген адамдарга кымыз, курут, борсок, беш бармак, куурдак, жарма жана башка кыргыз тамак аштары даярдалып, коноктор үчүн сунушталат. Өтө сонун кыргыздын таамдарына даярдап, дайым үйлөрүбүздө жерлеге азыр элге ушундай кызмат кылабыз деген оюбуз бар. Рахмат ушу президенттерибизге чоң рахматтарды айтамын. Максат дружба народов, достук алокаларды мустахкамлаш. Мына биз бүгүн Жалал Абад шаарынан ушу туугандарыбыз
Ханабат шаарындагы эл журтуна келдик. Биринчиден бардыңыздарга салам. Мне дейм мен, ушу эки элдин достугу түбөлүк болсун, жакшылык болсун. Иттифакчылыгы абади болушуга ушу халкларды бир тууганлыгы, карындаш уругулугу, бири-бириге жакындыгы. Концерт бизге жакты. Абдан кызы жакшы темпте өтүп жатат. Дайым ушундай достук иш-чаралар көбөйө берсин. Маданий борбордун ачылышында кыргыз ырчылары, бийчилери өз өнөрлөрүн тартуулады. Келген эл аларды кубаттап, кол чаап көңүлдө турду. Ал эми Ош шаары менен тыгыз кызматташууну максаттаган Ханабат шаарында жалпысынан 41 000 адам жашайт. Алардын ичинен 6 000 жаран кыргыз улутунан болот.